Бүгүн биздин жамаатыбыз өзгөчө кубанычта, жүздөрүндө жылмаюу жана ыраазычылык. Эмнеге экенин билгиңиз келеби? Анда видеону аягына чейин көрүңүз. Бүгүн жумушчулар үчүн Эгемендик күнүнө бизге аябай жакшы кайгылташкан жайыттар, жетекчилерге чоң рахмат. Бар болсун дагы өнүгүп өсүшүн чын жүрөктөн каалайбыз. Бүгүнкү эгемендүүлүк майрамыңыздар менен куттуктаймын. Биздин негиздөөчүбүз Канат Акаевка чоң рахмат, ушундай майрамдык дасторкон уюштуруп бергенге. Баарыңарды майрамыңар менен куттуктайм. Бар бол, дайыма алга бар болсун. Биздин фабриканын жалпы жамаатын 31-август Эгемендүүлүк майрамы менен жана ошондой эле 1-сентябрь Билим күнү менен куттуктаймын. Ушул майрамга карата уюштурулуп жаткан, уюштурулган стол үчүн дагы, майрамдык түштөнүү үчүн дагы чоң рахмат айткым келет. Компаниябыз, фабрикабыз өсүп өнүгүп, дагы көптөгөн ийгиликтер жаратып, кардарларыбыздын дагы саны өсө беришине тилектешмин. Рахмат.